Жардан кулап кеткен автомашинага жолдон өтүп бараткандар жардамга келишкен. Автоуна Ош Бишкек жолунун Каракөл таш көмүр бөлгүндө тоолдой кулап кеткен. Аларга ары бери каттаган жүргүнчүлөр жардам бергенин фото журналист Влад Ушаков социалдык тармакка жазды. Айтымында окуя кечээ 25 июлда болгон. Фото журналист өзүнүн соц тармактарында көп улуттуу элибизден тез баш тартпай, бириге калып жардамга кол сунган кең пейилине кыйын күндө адамды жалгыз таштап койбогонуна дагы бир ынанганын жазган. Машина Каракөл менен таш көмүрүн ортосунда жолдо кырсыктаган деп белгилеген. Жолдо өтүп бара жаткандар кайдыгер карап жолун улабай тескерисинче жардамга ашыккан. Сүрөттө көрүнүп тургандай ийиндеше туруп, биринин колун бири кармап, чын жырча түзүп, тээ төмөндө жаткан жарадарларды алып чыгып жатканын көрүүгө болот. Жабыркагандардын арасында жаш бала болгон. Ал эми жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалыктагы авто кырсы кечээ болгонун тастыкташты. Honda Civic автокөлүгүнүн айдоочусу 50 жашта экенин, рульду башкара албай калып, жолдон чыгып, жар сымал жерден учуп кеткен жана төмөнгө кулаган. Ал башка жүргүнчүлөр менен кошо ооруканага жаткырылгандыгы айтылды.